түрк кеңешинин башкы катчысы Бағдат амреев мамлекеттер кызматташтыгынын түптөлүшүнө негиз салған нахшиван келишиминин түзүлгөндүгүнүн он жылдығына жылдыгына байланыштуу куттуктоо анда қылымдардан бери келе жатқан бир туугандык байланыштарды бекем өнөктөштүккө айландырууга шарт жараткан бұл тарыхый күн жыл сайын 3 октябрда түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык күнү катары белгиленип келет деп айтылган андан ары бул жылы биз төрт мүчө мамлекеттерибиздин эгемендүүлүгүнүн отуз жылдыгын белгиледик түрк кеңеши катары мүчө мамлекеттерибиздин экономикалык социалдык жана саясий чөйрөдө жетишкен ийгиликтери менен ар дайым сыймыктанабыз түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык күнүндө мүчө мамлекеттерибиздин мамлекет башчыларына министрликтерге коомдук уюмдарга бизнес чөйрө өкүлдөрүнө биздин уюмдун ишмердүүлүгүнө ар дайым колдоо көрсөтүп келе жаткандыктары үчүн терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз дүйнө жүзүндөгү баардык түрк тилдүү элдерди үчүнчү октябрь түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык күнү менен чын жүрөктөн куттуктоо менен жалпы түрк дүйнөсүнө тынчтык биримдик жана ынтымак каалайбыз деп айтылат куттуктоо телеграммасында